Бұл қаралма тоқой чарбасына қараштыу месте тілкесі учырда месте дарақтарының жалбырақтарын малақ құрт жеп баштаған. Мұндай көрініш жыл сайын ұшыл мезгілде жандана баштайды. Бұл жаз алдыменен 900 гектар аянттағы месте дарыланған, бірақ ошығы қарабай тоқойды түгейсіз жүве құрттардан арылтуға тешелу қызмат жетішпей жатады. Мұның негізгі себептерінің бірі дары шашушы аппараттардың ескілігі жетіп тез-тез бұзылады. Бізге мындай бұзылып жатты. Ананы оңдоо иштерин жүргүзүп атабыз. Көп жерден дарылаганга ыңгайсыз болуп атат. Себеби мурун жанагы союз убагында самолет вертолету менен дарылашканда. Мындан сырткары курорт Караташ токой участкасындагы мистелерде да түгөйсүз жүрөк курттар каптаган. Учурда жалпы бир коктунун толугу менен малак курт жеп салган. Буга тийиштүү кызматтардын убагында чара көрүп мистелерге кам көрбөгөндүгү себеп экендигин экология жана техникалык коопсуздук мамлекеттик инспекциясы белгилейт. Былтыркыга караганда быйыл дагы ушу токойлорду жеп личинкаларын кандайдыр бир тердирүү иштери жана план коюшат. Ошоларды тапшыруу иштери жүрүп жатыптыр, бирок ага карабай мындай түгөйсүз жибек курттар жеп салгандыгы аныкталып атат жылда. Ал эми мистелерди курт басканына Сузак районундагы токой чарба бөлүмү эч кандай күнөөсү жок экенин айтат. Анткени участкадагы токойчу бул боюнча өз убагында билдирүү бербеген. Ал эми аталган бөлүмдүн айтымында жылдагыга салыштырмалуу быйыл мистелерди курт баскан көрсөткүч 60% аз. Курортту бир 10 гектардан ашык жерлер жок эсе болуп калган. А быйыл бир ашып барса бир 30 сотик жер бар ошол жерде. Жанагы силер айтып аткан жана көрүп түшкөн жерлерде 30 сотик гана ушул жерди жеген. Белгилей кетсек, Сузак райондук токой чарба бөлүмү 4 коруктан турат. Жалпы аянты 4477 гектарды түзөт. Быйыл жалпы 40 сотуктай жерди түгөйсүз жибек курт жеген. Эгер алды алынып дарыланбаса, бул көрсөткүч көбөйөт. Бул мистенин түшүнүксүздүгүнө жана дарактардын такыр куурап жок болушуна алып келет. Кылымжан Азамат кызы Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Сузак району.